Ысык көлдө Борбордук Азия өлкөлөрүнүн кесиптик бирликтеринин кеңешинин 8-жыйыны өттү. Жыйынды Кыргызстан кесиптик бирликтер федерациясынын төрагасы Мурадил Жумадилде уулу жана эл аралык эмгек уюмунун өкүлдөрү ачты. Жолугуда өзгөрүп жаткан эмгек дүйнөсүндө кызматкерлердин кызыкчылыктарын коргоонун жаңы жолдорун издөө талкууланды. Ошондой эле мамлекеттер аралык лидерлердин тажрыйба алмашуусу орун алды. Хорошими нужными событиями. Несколько лет тому назад именно страны Центральной Азии решили создать совет. Көп жыл мурун Борбордук Азия өлкөлөрүнүн арасында кесиптик бирликтеринин кеңешин түзүү каралган. Ошондон кийин Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Түркмөнстан жана Монголиянын кесиптик бирликтери менен биз тыгыз байланышта иш алып барабыз. Мына бүгүн өлкөлөр арасындагы кесиптик бирликтер боюнча абдан жакшы жыйын өттү. Анын алкагында көптөгөн маанилүү маселелер каралып, талкууланды. Эң негизгиси эл аралык кызматташууну кеңейтүү боюнча актуалдуу маселелерди чечүү жолдору каралды. Сегодня у нас Бүгүн биз Ысык көлдө Борбордук Азия өлкөлөрүнүн кесиптик бирликтеринин кеңешинин 8-жыйынына катышып жатабыз. Анда Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Түркмөнстан жана Монголиянын кесиптик бирликтеринин лидерлери чогулуп, эмгекчилердин укуктарын коргоо боюнча кеңири талкуу болду. Ошондой эле өлкөлөр арасында өз мамлекеттериндеги колдонулган программалар боюнча тажрыйба алмашуу жүрдү. Биз мындан ары дагы достукта, кызматташтыкты улантабыз. климата и на планы нашего сотрудничества. Жыйындын жүрүшүндө жаштар кыймылына өзгөчө көңүл бурулуп, Борбордук Азия өлкөлөрүнүн кесиптик бирликтеринин мыкты жаштар кеңеши сынагынын жыйынтыктары чыгарылып, жеңүүчүлөр сыйланды. Бул иш-чара жаш активисттердин кесиптик кошундук кыймылды өнүктүрүүгө жана Борбордук Азиядагы биримдикти бекемдөөгө багытталат. Все статуэтки попытались сделать таким образом, что в кабинетах она сохранилась. Занять в этом мероприятии первое место. Биз бүгүн Борбордук Азия өлкөлөрүнүн кесиптик бирлигинин жыйынында мыкты жаштар кеңеши сынагынан 1-орунду алдык. Бул көрсөткүч Казакстан Республикасында жаштардын кыймылы туура багытта бара жатканыбыздын жемиши деп айталам. Жаштарды биз колдошубуз керек. Жаштар биздин келечек. Биздин профсоюздук федерацияда жаштар арасында көптөгөн мыкты иш-чаралар тынбай өткөрүлүп турат. Түрдүү темадагы окуулар да болот. Ошондой эле жаштар арасында ыктыярчы топтордагы активдүү иш алып барат. Культурно-массовые, спортивные, интеллектуальные мероприятия. Позволите тогда слово хочу предоставить. Бул жыйындын алкагында эртең 6 сентябрда эл аралык ишембилик өтөт. Анда 6 мамлекеттен келген кесиптик бирликтердин өкүлдөрү, президенттин Ысык көл облусундагы ыйгарым өкүлү, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, эко активисттер жана эмгекчилер биргелешип Ысык көлдү жана анын жээгин тазалоого чыгышат. Бул кадам достуктун, кызматташтыктын жана аймактык табиатты сактоого, жалпы жоопкерчиликтин символу болуп саналат. Айсана Бактбекова, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык көл облусу.